أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله تعالى خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام علينا على عباد الله الصالحين. Урматтуу ахли ислам бирадарлар, урматтуу жамаатил муслимин, күндөрдүн султаны болгон жума күнүңүздөр баардыгыңыздарга мубарак болсун. Алла Таала ар бириңиздерге Алланын үйүн кандай ниет менен, кандай кадам менен аттап кирген болсоңуздар, ниетиңиздерге, максат мурадыңыздарга жеткирип, кылган таат ибадатыңыздарды өзү даргахида кабыл айласын. Урматтуу жамаатил муслимин, эң биринчи Алла Таалабызга, Хак Субханаху ва Таалабызга чексиз хамды санаалар айтабыз. Анткени Алла Таала Рахман зат, Рахим зат, Басир зат. Алла Таала ушундай бир улук зат, сиздер менен биздерди ашрафил махлукат жана афзалил махлукат кылып жаратып койду. Алла Таала ушундай нур замандарда жаратып, жашатып, ушундай жакшынакай мечиттерде намаз окуп, өзүнө таат ибадат кылышыбызга мүмкүнчүлүк түзүп бергенине Алла Таалага чексиз хамды санаалар болсун. Ислам дининдей нур динди бизге мурас кылып таштап кеткен пайгамбарыбыз Сайиди Аалам Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга чексиз салам салаваттар болсун. Алла Таала андан кийинки өтүп кеткен баардык оолия анбияларга, сахаба икрамдарга, биздин салих ата бабаларыбызга жана ушул мечитибизди курууда кошумча кылган бирадарларыбызга жана ошого спонсор болгон Ахмад аль Кавари бирадарларыбызга жана ошондой эле ушул мечитибизге дайыма жардам берип турган салих, ушундай бир берешен бирадарларыбыздан үмүт этип жаткан баардык арбактарынын жаткан жерлери жаннат, рухлары шат, акыреттери абад болсун. Ахли ислам бирадарлар, бүгүнкү жума баяныбыздын темасы «Мекенди сүйүү имандан» деп аталат, таксырлар. Албетте, ар бир бандайы момундун өзүнүн туулуп өскөн жери, жашаган мекени бар. Алла Таалага чексиз шүкүрлөр кылабыз, хамды санаалар айтабыз. Биз өзүбүздүн мекенибиз бар деп туруп мактана турган абалдабыз. Анткени мына бүгүнкү күндө канча миллиондогон адамдар мекенине жете албай жүргөн адамдар да бар. Бирок ошого карабастан биз 6-7 миллион калк болсок дагы, Алла Таала биздер менен сиздерге Кыргызстан деген бир мекенди, мындайча айтканда, хадия кылып берип койгон. Алла Таала биздин бактыбызга, тагдырыбызга ушул Кыргызстан сыяктуу бир улуу мекенди жазып койгон, ушуну сиздер менен биздерге насип кылып койгон. Мына ушул Кыргызстан деген мекенибизде бүгүнкү күндө кыргыздар менен биргеликте башка көптөгөн улуттун өкүлдөрү бирге жашап, ынтымакта, ырашкерликте жашап, баардыгы кайсы улуттун өкүлү болбосун, «Кыргызстан менин мекеним, Кыргызстан менин туулган жерим, Кыргызстан менин алтын топурагым» деп бүгүнкү күндө жашап келатышат. Алла Таалага чексиз шүкүрлөр кылабыз. Өзүбүздүн мекенибиз бар, башыбызда желбиреп турган туубуз бар, башкарып турган президентибиз бар жана ошондой эле ошол мамлекетти түптөп, ошол мамлекет үчүн кызмат кылып аткан сиздердей асыл элибиз бар деп, Алла Таалага шүкүрлөр кылып жана шүкүрлөр айтабыз. Урматтуу ахли ислам бурадарлар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн бир мубарак хадисинде айтат: «Хуббул ватан минал иман». Бул мекенди сүйүү дагы имандын бир бөлүгү, мекенди сүйүү дагы имандан деп Пайгамбарыбыз айтып атат. Мына эгерде биз ушул мекенибизди сүйүп, урматтап, жакшынакай ушул мекенибизди кадырлап, барктап жашай турган болсок, Алла Таалага чексиз шүкүрлөр айтып, ушул мекенди мага берип койгонуна Кудайым, сага шүкүрлөр болсун деп, ушуга тоопук кылып жашай турган болсок, Алла Таала бул мекенибизди мындан кийин дагы өсүп өнүгүүсүнө, мекенибиздин мындайча айтканда өркүндөсүнө Алла Таала өзү албетте жол ачат, иншаллах. Эгерде биз бүгүн мекенибизди урматтабай турган болсок, мекенибизди сыйлабай турган болсок, мекенибизди берип койгон Алла Таалага шүкүрлөр айтпай турган болсок, анда мекенибизден айрылып калуу же болбосо мекенибизди ар кандай бөлүктөргө бөлүнүп кетүүсү коркунучу бар. Ошондуктан Алла Таала мекенибизди ар кандай жаман көздөрдөн, жаман сөздөрдөн, алды качты сөздөрдөн, колтугунда бир кара ташы бар адамдардан, мекенибизди сүйбөгөн, кадырлабаган жаман адамдардан Алла Таала өзү сактап, мекенибиз келечекте өсүп өнгөн жакшынакай бир мекенге айланышын Аллахым баарыбызга насиби ыраазы айласын. Бир риваяттарда келет, Хазрати Умар радиаллаху анху достору менен сүйлөшүп отуруп, анан сураган экен: «Э, бурадарларым, азыр силердин оюңарда эмне бар?» — дептир. «Азыр ушул тапта ойлоп отурган оюңарда эмне бар?» — десе, ошол жерде бирөө айтат дейт: «Я амирул муминин, менин оюмда ушул биз тегеректе карап турган тоо таштардын баардыгы алтын менен күмүшкө айланып калса экен. Ушунун баары алтын күмүшкө айланып калса, ушул алтын күмүштүн баардыгын мен элге таратып берет элем, элдин ыраазылыгы үчүн баардыгын таратып берет элем, Алланын ыраазылыгы үчүн», — деп айтат дейт. Анан экинчисинен сурайт дейт: «Сиздин оюңуз кандай?» — десе, экинчиси айтат дейт: «Я амирул муминин, менин оюм ушундай: ушул жерде турган нерселердин баардыгы курал жаракка айланып калса, мен ошону элибизге таркатып, мекенибизди коргош үчүн элибизге таркатып берер элем», — дейт. Ошондо ошол досторунун бири сурайт дейт: «Я амирул муминин, сиздин оюңуз кандай, сиз эмне деп ойлойсуз?» — десе, ошондо Хазіреті Умар радиаллаху анху ойлонуп отуруп айтат дейт: «Менин оюм ушундай: ушул жердин тегерегинин баардыгында мекенин сүйгөн, мекенин урматтаган, мекени үчүн кызмат кылган, мекени үчүн ар бир нерсеге дайын турган эр жигиттер көп болсо экен деп ойлоймун», — дейт. Эмне үчүн Хазіреті Умар ушул сөздү айтып атат? Эгерде мекенибизде мекенин сүйбөгөн адамдар болсо, мекенин барктабаган адамдар көп боло турган болсо, сенин канча курал жарагың болсо дагы, баардык тоо таштын баардыгы алтын күмүш боло турган болсо дагы, ошонун бүт баардыгы да бир тыйын болуп калат. Анткени алтын күмүш менен гана мекенди коргош мүмкүн эмес экен, курал жарак менен гана мекенди коргоо мүмкүн эмес экен. Ошол мекенин сүйгөн патриот жигиттердин аркасында, мекенин барктаган адамдардын аркасында, мекенин урмат кылган адамдардын аркасында мекенди коргоо мүмкүн экен, таксырлар. Мекенди сүйүү бул бир гана тил менен гана айтып кое турган нерсе эмес. Мекенимди сүйөмүн, мен ушул жашап аткан ватанымды сүйөмүн, мен муну жакшы көрөмүн деп тилибиз менен айтып коюу менен иш чечилбейт экен, таксырлар. Мекенди сүйүү бул жүрөктөн болуш керек экен. Пайгамбарыбыз бекер айтып атпайбы, мекенди сүйүү бул ыймандын бир бөлүгү дейт. Мекенди сүйүү бул жүрөктөн чыгыш керек экен. Мен ушул Кыргызстанымды жакшы көрөмүн, Кыргызстаным үчүн мен колумдан келишинче жардам беремин, Кыргызстаным үчүн мен адал мээнет кыламын, Кыргызстанымды мен барктаймын, баалаймын деп ошону биз иш жүзүндө көрсөткөнгө аракет жасашыбыз керек экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Макканы тарк кылып, Алла Тааладан парман болгондон кийин Макканы таштап, Мадинага көчүшкө мажбур болду. Тоонун башына чыкканда Мадина шаары куду бир алаканга салып койгондой көрүнүп турар эле. Пайгамбарыбыз ошол тоонун башында туруп, көздөрүнөн аккан жаштары жерге чейин тамып ыйлады. Э, канчалаган пайгамбарлар чыккан шаар! Э, менин атамдын, ата бабаларымдын киндиги кесилген шаар! Э, мен сүйгөн шаар, мен сени ардактаган шаар! Эгерде мени коомум сенден чыгарбаганда, мен сени эч качан таштап кетпейт элем деди. Пайгамбар алейхисалам Макканы ушунчалык сүйгөн, Макканы ушунчалык кадырлаган, Макканы ушунчалык барктаган, аны тил менен айтып жеткизиш бүгүнкү күндө мүмкүн эмес, таксырлар. Пайгамбарыбыз Макканы сүйгөндөй, бүгүнкү күндө биз ушул жерде отурабыз, өзүбүздүн тууган айылыбызды сүйүп атабызбы? Өзүбүздүн тууган районубузду, облусубузду кадырлап атабызбы? Жалпы мекенибиз болгон Кыргызстаныбызды биз бүгүн кадырлап атабызбы, таксырлар? Ибн Аббас радиаллаху анху риваят кылган бир хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Макканы кайрадан Меккеге келип, Мекке шаарын кайра багынтып алганда Пайгамбарыбыздын айтып аткан сөзүн айтат Ибн Аббас радиаллаху анху. Пайгамбарыбыз айтты дейт: «О Макка, сен кандай кооссуң, сен мага сүйкүмдүүсүң. Эгер коомум сени сенден чыгарбаганда, сенден башка шаарда мен жашабайт элем» деди. Пайгамбарыбыз Макканы аргасыздан таштады. Аргасыздан Мадинага көчтү. Бирок Мадинага көчкөндө да Алла Таалага дуа кылып жүрдү. Я Раббал Аламин, Меккени кандай сүйгөн болсом, Мадинаны да ушундай сүйө турган кылгын. Мадинаны да менин көзүмө көркөм кылгын. Мадинаны да мага барктуу кылгын. Мадинаны да ушундай шарапаттуу шаар кылгын, я Раббил Аламин деп пайгамбарыбыз дуа кылып жүрдү. Мадина шаары да пайгамбар алейхисаламдын сүйүктүү шаарына айланды. Макка пайгамбарыбыздын сүйүктүү туулган шаары болсо, Мадина пайгамбар алейхисаламдын сүйүктүү жашаган шаарына айланды, таксырлар. Мекенибизди барктап, кадырлап, коргоп, мекенибиз үчүн колубуздан келишинче жардам бергенге аракет кылышыбыз керек. Бүгүнкү күндө мекенибиздин кадыр баркын билбеген, мекенибизди сыйлабаган, өзүнүн туулган айылын кадыр баркын билбеген кээ бир бирадарларыбыз: «Мен жихад кылат элем, мен ислам жолунда күрөшөт элем, Алланын жолунда жихадка чыгат элем деп алып туруп, Сирияга, Иракка, Афганистанга, башка жака кетип калган бирадарларыбыз болду, таксырлар. Ал жихад эмес, таксырлар, ал жихад эмес. Мекениңди коргоо жихад, мекениң үчүн жакшылап жумуш иштөө, таза кызмат кылуу, мекениңди сүйүү, мекениңди ардактоо — бул жихад, таксырлар. Бир хадиске таянышып алып, пайгамбарыбыздын бир хадиси бар. Амалдардын эң абзалы кайсы дейт. Мен өткөн риваятта, өткөн жумада айттым ушуну. Амалдардын эң абзалы бул: эң биринчи намазыңды өз убагында окугун, ата энеңди урмат кылгын, андан кийин Алла Тааланын жолунда жихад кылыш керек десе, ойлосо керек, ушул пайгамбарыбыз айткан деп жихадка чыгабыз деп. Жок, ал жихад эмес, таксырлар. Пайгамбарыбыз Саиди Аалам бир күн чоң жихадтан келип, бир чоң согуштан келатып, сахаба икрамдарына айтты: «Мына биз эми бир жихадтан келатабыз, эми чоң жихад башталат», — дегенде, сахаба икрамдар ыйлап жиберишти: «Я Расулуллах, эми согуштан келатабыз, канча бирадарларыбыз кайтыш болду, канча бирадарларыбыз шейит болду, дагы кайсы жихадты айтып атасыз?» — дегенде, пайгамбарыбыз айтты: «Эми чоң жихад болот, бул жихад нафсиң менен күрөшүү деген чоң жихад болот», — деди. Биз бүгүнкү күндө нафсибиз менен күрөшкөнүбүз бул чоң жихад болот, таксырлар. Анан мекенибизди тарк кылып коюп, башка жактарга барып туруп, «Мен жихад кылат элем, мен ислам жолунда согушат элем» деген сөз бул натуура түшүнүк, таксырлар. Ошондуктан мындай нерселерден абай болушка мен сиздерди чакырат элем. 41-жылы фашисттер мекенибизге кол салганда, канчалаган аталарыбыз военкоматтын повесткасын күтпөй отуруп, ушул турган маймакка жөө же болбосо араба менен барып өтүп бараткан, азыркыдай зор зор поезддар эмес, эшелон шалондор поезддарга минип алышып, батышты көздөй жөнөп кетишкен, чакырууну күтпөй туруп. Эмне үчүн? Мекенди коргош керек болгон ошол кезде. Бүгүнкү күндө акылдуулар айтып атат: «Кыргыздар жөн эле ошол жакта жан берип койду, эмне кереги бар эле Россияны коргоп», — деп. Эгерде Россияны коргобой турган болсок, ошол фашисттер Кыргызстанга чейин келиши мүмкүн эле, таксырлар. Бул чоң жихад болгон, таксырлар. Ойлонбой отуруп, эртең мекенибизге бирөө жарым кол сала турган болсо, ойлонбой отуруп жихад кылсак болот. Бирок бүгүнкү күндөгү Сирияга барып же болбосо Иракка барып жихад кылам дегендер, булардын баардыгы адашуучулар, таксырлар. Өзүбүз адашуучу болбойлу, илим үйрөнөйлү, илим билимибизди көтөрөйлү жана башка бирөөлөрдү да адаштырбаганга аракет кылайлы. Кээ бир жахил адамдар, илими жок адамдар өздөрү адашып, жанагы шайтан, интернеттеги шайтан имамдардын тилдерине кирип алышып, «Мен жихад кылат элем» деп, үй бүлөсү менен ошол жактарга кетип калып атып, бүгүнкү күндө канчалаган азапты алып келип атат. Ата энелерине, бир туугандарына, айылдарына, эл журтуна канчалаган азаптарды алып келишип атат. Алардын аркасынан билбеген, түшүнбөгөн сабатсыз бирадарларыбыз ээрчип кеткен күндөр болду. Ошондой нерседен абай болушубуз керек, таксырлар. Жана башында айткандай, мамлекетибиздин баардык символдорун урматтоо дагы бул мекенди сүйүүдөн болуп эсептелинет. Мамлекетибиздин желегин, туусун, мамлекетибиздин гербин, баардыгын урмат кылышыбызга, мамлекетибиздин президентин урмат кылууга биз милдеттүүбүз, таксырлар. Биз эгерде мекенибизди сүйө турган болсок, мамлекетибиздин символдорун дагы урмат кылып, сүйүүгө аракет кылышыбыз керек. 629-жыл Византия аскерлери менен мусулмандардын ортосунда чоң согуш болгон. Муну Мута согушу деп коет тарыхта. Ошол Мута согушуна кетип баратканда, пайгамбарыбыз Сайиди Аалам Мухаммад Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам ошол согушка баратканда, тууну Заид бин Хариса деген. Мындайча айтканда, полководецтин колуна карматат, кошун башчысына. Өзүнүн азиз колдору менен, өзүнүн табарик колдору менен тууну ошонун колуна карматат. Бирок согушта ал киши шейит болот. Шейит болуп кулары менен анын артынан Жафар бин Абу Талиб деген киши, пайгамбарыбыздын амакисинин баласы, атасынын бир тууганынын баласы, тууну алып туруп, согушта ошо тууду бийик көтөрүп туруп согушат. Ал дагы ошол жерде шейит болот. Ошо тууду жерге түшүрбөстөн кийинки сахаба икрамдардын бири Абдуллах бин Раваха тууну көтөрүп туруп, ал дагы ошол жерде шейит болот. Анын аркасынан Халид бин Валид тууну жерге түшүрбөй туруп, колуна алып, ошол согуш этегине чыкканча тууну жерге түшүрбөстөн согушту аягына чыгарат. Эмне үчүн? Ошол мусулмандардын туусу эле, мусулмандардын мекенинин туусу эле. Туу жыгылганда бул жеңилди деген бир лавазымды берет эле. Ошондуктан тууну бийик кармашкан, сүйүп кармашкан. Бул делеги ошол мамлекеттин бир символу үчүн, мекендин сүйүүнүн, мекендин патриот жигити болушунун символу ошол болуп турган. А бүгүнкү күндө биз мамлекетибиздин желегине, мамлекетибиздин туусуна кандай мамиле жасап атабыз, таксырлар? Кээ бир мекеме, уюмдарды карап койсок же болбосо башка жерлерде дагы 1 жыл, 5 жыл, 6 жыл мурунку илинип койгон туулар, өңү өчүп кеткен, айрылып койгон туулар илинип турганын көргөндө жүрөгүң ооруйт. Ошону башчыларыбыз көрбөй атабы? Ошол мекеме, уюмдун жетекчилери карап коюп, туулар арзан эле, ошону сатып алып келип, жаңыртып жаңыртып коюп коюшубуз керек. Анткени ошол желбиреп турган туу мекенибиздин символунун бири, таксырлар. Биз деле ушул мечитибизге туу илип койдук эле. Мечитти салынганда, ачылышында жаркыратып бир тууну илип койдук эле. Пайгамбарыбыз айткан: «Мекенди сүйүү дагы ыймандан», — деди. Биз мекенибизди сүйөбүз, жакшы көрөбүз. Ошол тууну көргөн сайын Кыргызстаным, мекеним көз алдыма келип турсун деп тууну илип койдук эле. Жахил адамдар ошол тууну чечтиргенге да аракет кылышты. Салман радиаллаху анху риваят кылган бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мынтип айтат: «Бир күн нөөмөткө туруу бир ай орозо карама, орозо, бир ай намаз окугандан артыгыраак. Эгер нөөмөттө туруп өлсө, аткарып жаткан иштеринин сообу уланат, кабырдагы суроолоруна көңүлү ток болот», — дейт. Бүгүнкү күндө мекенибиздин сакчылары, мекенибизди коргой турган эр азаматтарыбыз, МВДнын кызматкерлери, СМБнын кызматкерлери, армиябыздын кызматкерлери, мекенибизди коргош үчүн границаларыбызды кайтарып тургандар, бир күн нөөмөткө, дежурствого турган адам, дейт, бир ай намаз окуган, бир ай орозо туткандын сообун алат дейт, таксырлар. Ибн Аббас радиаллаху анху риваят кылган бир хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мынтип айтат: «Эки көз бар, аларга тозок оту жакындабайт», — дейт. Эки көз бар, аларга тозок оту жакындабайт. Алладан коркуп, ыйлап, таат ибадат кылган көз дейт. Алла тааладан коркуп, таат ибадат кылган көз дейт. Экинчиси — түндөрү Аллах жолунда нөөмөткө туруп өткөргөн көздөр дейт. Караңыздарчы, таксырлар. Биринчиси — Алла тааладан коркуп, таат ибадат кылып ыйлаган көз. Экинчиси — мекениңди коргош үчүн, мекениңдин чек арасын коргош үчүн ошондо мөөнөткө туруп, дежурствого турган, түндөрү дежурствого турган көздөр, бул албетте тозок отуна жакындабайт деди. Ушул жерде бир окуя эсибизге түшүп кетет. Бул окуяны биз 2013-жылы Турцияда окуп жүргөнүбүздө бир устаздарыбыздын бири айтып калган эле. Ошол окуя алиге чейин жүрөгүбүздө сакталып турат. Илгерки замандарда бир каракчы болгон экен. Бул Туркия мамлекетинин ичинде илгерки замандарда аяка өткөн караванды дагы тосуп алып тонойт экен. Бияка өткөн караванды дагы тосуп алып тоной берет экен, адамдарын өлтүрөт, алып бараткан жүктөрүн тартып алат, кыз келиндерин тартып алат. Бул дүйнөдө мындай бузуку адамдан башка мындай адам болбогон экен да. Эгер болгон десе дагы, ошо экинин бири ошол өтө чоң бузуку адам ошол киши болгон экен. Күндөрдүн биринде бир караван келатат дейт. Аны токтотот дагы, дүйнөсүн баардыгын талап тоной баштаганда, ошол караванда бир төөнүн үстүндө бир уулуя отурган дейт. Тиги оолиянын жанына жакындаганда оолия айтты дейт: «Эй, Алла Тааланын кахарына калган зат, эй, ифлас адам, канча адамдардын өлүмүнө себепчи болгон зат, Алла Тааладан коркпойсуңбу?» — деди дейт. Тиги оолиянын көзүнө көзү түшкөндө, ошол жерде эмне кыларын билбей, чөк түшүп отуруп калды дейт. «Э, оолиям, мен да билип отурамын, канчалаган Алланын кахарына калдым, канчалаган ушундай кыйын иштер жасадым, канча адамдарды тонодум, өлтүрдүм. Эми Алла Таала мени кечирет бекен, Алла Таала мени күнөөмдү жуат бекен?» — деп айтты дейт. Ошондо Алла оолия айтат дейт: «Алла Таала кааласа, каалаган күнөөлөрдү кечирет. Сен Алла Таалага таат ибадат кылгын, намаз окугун, соопчулук иштер кылгын, өтүп кеткендердин баарынын рухуна багыштап куран оку, ошолорго кайыр садакалар таркаткын, сооп иштер кылгын», — деди. «Мүмкүн, Алла Таала сени кечирет», — деди. Тиги кудайдан безген айтты: «Э, оолиям, Алла Таала мени кечиргенин мен каяктан билемин?» Ошондо төөнүн аркасынан байланып турган бир көчөттү, бир дарактын көчөтүн оолия чыгарат да айтат: «Сен мынагу дарактын көчөтүн бир жерге тигип койгун, отургузуп койгун. Ошол даракка качан өнүп жалбырак чыкканда, Алла Таала сени кечирди деп ойлой бергин», — дейт. Жанагы даракты отургузуп коет. Өзү ошол жанагы тоноп толоп жүргөн жерлеринин баардыгына караван сарай салат, мейманканалар салат, чайханалар салат. Бир де караванды ал жерге киргизбей өткүзбөйт. Баардыгын ошол жерге киргизип, тамак ашын берип, аларды жаткырып, түнөтүп, алардын керек болсо ошо аттарына, төөлөрүнө жей турган жем чөбүнө чейин баардыгын берип, кызматчыларынын акчасын төлөп, кызмат кылгызып коет дейт ошол. Күндөрдүн биринде карайт, баягы дарак ушунча сооп иш кылып атат, бирок дарак өнбөйт, жалбырак чыгарбайт. Күндөрдүн биринде бир атчан чаап келатат дейт. Алдынан тосо калып туруп: «Э, токтоңуз, бир дем алып кетиңиз, бир күн дем алып коюңуз бергиз». «Жок, жок, кач алдымдан, мен шашып баратам», — дейт. «Бир күн дем алып кетиңизчи», — десе, болбойт дейт. Таптакыр болбогондон кийин аттын тизгинин кармап, «Бир эч болбосо чай ичип кетиңизчи», — десе, аттын үстүндө турган адам камчы менен эки үч жолу башынан чаап чаап ийет. Ошондо баягы каракчы болуп жүргөндөгү зөөкүрлүгү пайда болуп, көздөрү кызарып, ачуу келип, ошол жерде жана чаап жүрүп, чаап бараткан аттын үстүндөгү адамга кылычын алып ыргытканда, жанагы адам ошол жерден сайылып түшөт. Жүгүрүп барып караса, колтугунда оролгон кат бар дейт. Көрсө, ошол мекендин, ошол жерде жашаган мамлекеттин карталарын чийип алып, душман кайсы жерден кириш керек, душман эмне кылыш керек, кандай барыш керек, канча адам жашайт, ошолордун баардыгын данныйларын жазып алып туруп, бир жерге чыккынчылык менен жеткирип аткан чабарман экен, таксырлар. Пешенесин саждага коюп ыйлайт: «Я Раббил Аламин, мен ушул адамды ушундай кылып өлтүрүп койдум. Эгерде муну өлтүрбөгөнүмдө, чыккынчылык кылып туруп барып жеткирип кое турган болсо, бир баскынчылар келип мекенимди басып алышы мүмкүн эле», — дейт. Пешенесин саждадан көтөрсө, баягы дарак өнүп, жалбырак чыга алыптыр дейт. Машалла, мекени үчүн кызмат кылган үчүн. Бүгүнкү күндө, урматтуу жамаатул муслимин, Мекенибиз үчүн кызмат кылганга аракет кылайлык. Мекенибизди талап тоноо, мекенибиздин мүлкүн уурдап жейиш же болбосо мекенибизге кыянатчылык кылыш, мекенибиздин анча мынча нерселерин башка жакка саткындык кылып сатыш, мекенибиздин кен байлыктарын башка жактарга талатып тонотуш, бул деген мекенге кылган кыянатчылык болот. Бул мекенди сүйүү эмес. Мекенди сүйүү тил менен гана айтып коюш эмес. Ар бирибиз өзүбүздүн турган жерибизди тазалап, уборка кылып, ишембиликтер өткүзүп, айылдарыбызды тазалап, райондорубузду тазалап, облусубузду тазалап, жалпы мекенибизди мусорларга, ар кандай жаман нерселерге толтурбастан, мекенибиздин табиятын таза кармап, ата бабаларыбыз бизге кандай өткөрүп берген болсо, биз дагы кийинки урпакка ошондой өткөрүп бергенге аракет кылышыбыз керек. Бул мекенди сүйүү болуп эсептелинет. Амин. Я Раббана. يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب العالمين. Колубуздан келишинче эл журтубузга жеткиргенге аракет кылдык. Мына бүгүн мына мечитибиз толуп отурасыздар. Баардыгыңыздарга Алла Таала ыйман, инсап, тавфик, хидаят берсин. Алла Таала өзүңөрдүн элиңерди, жериңерди, мекениңерди, ата энеңерди, эң биринчи Алла Тааланы, андан кийин пайгамбарыбызды сүйө турган чыныкы момун мусулмандардан болушуңарды насип этсин. Алла Таала ушул мекенибизди ар кандай бала кырсыктардан, жерден, асмандан келүүчү апааттардан жана жаман адамдардын көзүнөн, жаман душмандардын ар кандай ой пикирлеринен мекенибизди сактаган болсун, мекенибизди аман эсен кылсын. Ушул бүгүнкү мынагы эгемендүүлүгүбүздү Алла Таала түгөлүк кылсын. Мына эгемендүүлүгүбүздүн 30 жылдыгы келатат. Алла Таала ушул 30 жылдык майрамыбызды баардыгыбызга мубарак кылсын. Алла Таала ушу эгемендүүлүгүбүздү түгөлүк кылсын. Бир кафирлердин, динсиздердин кол астында жашашыбызды Алла Таала насип этпесин. Намаздарыбызды коркпой үркпөй окуй турган, коркпой үркпөй дуа кыла турган, мекенибиз үчүн кызмат кыла турган, мекенибизди сүйө турган, мекенибизди ардактай турган, мекенибизди барктай турган ахли ислам бирадарлардан болушубузду Аллахым баарыбызга насип этсин. Ва саллаллаху таала хайри халкихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин, валхамдулиллахи роббил аламин, бирахматика я архамар рахимин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.